Акбар Кубанычбеков, «Мекеним, сага келдим». Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынагына Жалал Абад областуна караштуу Кара Көл шаарындагы №2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин окуучусу Койчубаева Айжамал, 8-А класс. Мекеним, сага келдим алоолонуп, от болуп күйүш үчүн, азабыңды түбүнөн билиш үчүн. Жетпесем да баркыңа чанып кетпей, кандай болсоң, ошондой сүйүш үчүн. Мекеним, сага келдим жамгырыңа чалынып суу болууга, душмандардын колуна чуу коюуга. Келиш керек өзүңө ар бир кыргыз кыйын күндө кармаган туу колуңа. Мекеним, сага келдим кычыраган суугуңа тоңуш үчүн, кыргыз деген жүрөккө добуш үчүн. Сен деп келген сапарга артка кайтпай, желегиңдин бир нуру болуш үчүн. Бул жолунда чалынып чарчабаймын, аманатың талаага таштабаймын. Сөз беремин күнү түнү кызмат кылып, ар ишиңди аттиң деп баштабаймын. Ар бир кыргыз туулуш керек акыйкат кураганы, тошунтпайды өтсүн деп курамалы. Эбегейсиз өзүңдү сүйгөн үчүн келдим сага баарына чыдаганы. Канчалаган душманды баскандырсың, кайгырчытып санаага баткандырсың. Сенде, билем, миллион мендей жан бар. Эх, Кыргызстан, сен менде жапжалгызсың. Сенде, билем, миллион мендей жан бар. Эх, Кыргызстан, сен менде жапжалгызсың.